Садыр Жапаров, экс-депутат. Урматты Сооронбай Шарипович, күйіттен атынем, қырсықтан балам қаза олды. Азыр жақындарым ауыр абалда. Ұшуға байланышты ұрайын беріп, абақтан бош отыңызды сұранам. Учурда Молдоконовка айлында биринчи колонияда жазасын өтөп жаткан экс-депутат Садыр Жапаров президенттен ырайым сурап кайрылды. Бул тууралуу анын адвокаты Шарайбидин Токтосунов билдирди. Ал Жапаровдун президентке жазган кайрылуусун Facebook-тагы баракчасына жайгаштырып, анын чоо жайын түшүндүргөн пост калтырды. Садыр Жапаровдун ырайым берүү боюнча президентке арыз жаздырышканына бир ай болду. Андан бери ар кандай шылтоолор менен президенттин аппараты арызды ары-бери түрткүлөп, бюрократия кылып жатышат. Айрымдар президент билбейт, президентке маалымат жеткен жок дешүүдө. Анда мен адвокат катары Жапаровдун президентке жазган кайрылуусун жария кылып коёюн деп чечтим. Себеби социалдык түйүндөрдөн тез эле жетет эмеспи? Президент өзү айткан, Текебаев менен Жапаров арыз жазса, мен ырайым менен гана жардам бере алам деп. Менин билишимче Садыр Нургожоевдин туугандарын чакырып, арыз жаздырып келсеңер чыгарабыз дешкен. Садыр Нургожоев арыз жазыптыр. Эми президенттин жообун күтөлү. Буйруса жакын арада чыгып калар деп жазган адвокат Шарабидин Токтосунов. Садыр Жапаровдун президентке жазган кайрылуусу Кыргыз Республикасынын президенти Жээнбеков Сооронбай Шариповичке Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 227-беренесинин 2-чи бөлүгү менен соттолуп, учурда жаза мөөнөтүн номер 1-чи күзөтүү колониясында өтүп жаткан Жапаров Садыр Нургожоевичтен. Ырайым берүү боюнча өтүнүч. Мен Жапаров Садыр Нургожоевич 1968 жылы 6 декабрда төрөлгөм. Кылмыш жаза кодексинин 227-беренесинин 2-чи бөлүгү боюнча 1 май райондук соту тарабынан 2 август 2017 жылы соттолуп 11 жыл 6 айга эркиндигимден ажыратылгам. Бул айып жасалма жана Атамбаевдик режимдин саясий буйрутмасы менен болгону жалпы элге маалым. Элди алдашыбыз мүмкүн, бирок Кудайды алдай албайбыз. Барымтага алууда менин кымындай да тиешем жок. Экенин Кудай көрүп турат. Бирок ошентсе да 2017 жылдын 25 мартынан баштап бүгүнкү күнгө чейин адилетсиз камакта жатам. Ушул аралыкта күйүттүн айынан атам менен энем көз жумса, кече жакында балам Дастан бул дүйнө менен кош айтышты. Азыр жакындарым оор акыбалда турушат. Ушуга байланыштуу мага ырайым берип, камактан бошотуңузду өтүнөм. Жапаров Садыр Нургожоевич. Эске сала кетсек, Садыр Жапаров 2013 жылы Ысык Көл облусундагы Каракөл шаарындагы митинг уюштуруп, андагы губернатор Эмилбек Каптагаевди барымтага алган деген айыптын негизинде Атамбаевдин бийлигинде анын буйругу менен камакка алынган. 2018 жылы июнда 11 жыл 6 айга кесилген. Булак кыргыз түйдө экечи.